Буга чейин жанагы тамекилердин бардык түрүнө аксиздик наркты жогорулатты дагы анын ичинен баягы жылытылган тамекинин түрү болгон айкас түрүнө аксиздик наркты төмөндөтүп койду да. Бул кандай пайдасы бар, зыяны бар? Эми ал жерде түшүндүрүп атканда бир аз маалымат катарында толук маалымат жеткирилбеди деп элестетем, айтам. Анткени ошол биякта киргизип аткан депутаттардын бирден бир сунушун алкагында болуп кетти. Ал айтылып аткан негизде ошол чоң тамекилерге караганда жана сиз айткан айкас деген ал кичи болот. Айырмасы жана размерде болот. Ошон үчүн размерине карата, килограммына карата аксиз коюш керек деген ушундай нерсе айтылды. Анын алкагында берки чоң тамекилерге кымбат аксиз болот. Буларга азыраак болот деген ниет эле киргизилген болчу да. Жалпысынан эле бул эле эмес. Жалпысынан эле мен ойлойм, ушул атайын азыр мыйзамда кирип келе жатат. Электрондук сигареттерге азыр тыюу салабыз. Жана мындай энергетикалык напитоктарга дагы биз тыюу салабыз. Жана ушул тамеки маселесин дагы өзүнчө карап чыгабыз деп ойлойм. Ошо комплекстүү түрдө бул маселени тоготор жерин чечибиз керек деп ойлойм. Жана аксиздер бул башка маселе болчу. Биз бияктан уже толук түрдө могу башка дагы баягы электрондук сигарет жана айкас эмес, башкача электрондук сигареттерге толук тыюу салыш керек болуп атат. Бул дагы бул тамекинин башка бир түрү экен, бирок өтө зыяндуу түрү экен да. А негизи ушул айкас түрүн көбүнчө өспүрүм курактагылар колдонот деп атат да, анан бул ден соолукка караганда да акча маанилүү болуп кеттиби, бир эле бизнесмендердин кызыкчылыгы маанилүү болуп кеттиби деген сын пикирлер айтылып атат. Жок, ал жерде маселе бар, айттым го. Жана ал, биз бул маселеге кайра кайтып келебиз, дагы бир жолу териштиребиз. Жана бизге жеткен биринчи маалыматтар боюнча ушул жанагы аксиздер туура эмес коюлуп калып атат, бирөөсү чоң болсо, бирөөсү кичинеси болсо деген логикалык жактан туура эле бизге мындай маалымат жеткизген да. Бирок экинчи жагы бар экен. Экинчи жагы, биз аны түшүргөнү менен же килограммга өткөзгөнү менен чындыгында аксиз түшүп кетип атыптыр жана кичинекей сигареттергечи. Демек биз тескерисинче дагы мындай бир жол бергенге жол берип аткандай бир сезим калып калып атат. Мен ойлойм, бул мыйзам уже кетип калганга байланыштуу. Эгерде президенттен вето келе турган болсо, биз муну карап чыгабыз. Эгерде келбесе, анда кийинки өзгөрүүгө сөзсүз түрдө биз өзгөрүүлөрдү киргизебиз деп ойлойм. Эми негизи менин жеке оюм, бул бизнесмендерге бир кандайдыр бир бизнес чөйрөгө өзүнүн баягы экономикалык эффектиси бар, ошондуктан эми баягы лоббировать этиши мүмкүн. Мамлекетке дагы салык түшөт да, эми баягы экономика цифраны жагын караганда бул баягы көрсөткүчтөр өйдөлөнөт. Бирок ден соолукту караганда эми баарыбызга түшүнүктүү, ичимдиктер жана тамеки, ошондой эле азыркы чыгып аткан электрондук тамекилер, булар сөзсүз түрдө жакшы эмес. Негизи келечегибизге, жаштарыбызга жакшы эмес таасир этет деп ойлойм. Мен чындыгында өзүм чылымды эч качан чеккен эмесмин, чекпейм дагы, анан мен ага кызыгым да жок да. Бирок бул эми баарыбызга белгилүү болгондой, чылым бул ден соолукка өтө зыян зат. Анан тилекке каршы билбейм, ушу баңги заттарды, ушундай чылымдарды сатканга негизи тыюу салынды коюш керек да. Анан кабинет министри тарабынан дагы жакшы сунуштар чыккан. Адистердин айтымына карасак, ошол чылымдын айкас түрүн айрыкча өспүрүм балдарыбыз чегет экен. Бул жанагы өпкө оорулары менен ооругандарды көбөйтөт экен да. Анан ушундай жагдай болуп турган убакта ушул айкас түрүнө аксиздик наркты төмөндөтүү, бул жанагы өспүрүмдөргө жеткиликтүү баа кылып шарт түзүп берүү болуп калбайбы? Негизи туура айтасыз, бул аксиздык баасын эми биринчи кезекте конституциялык укукту караш керек да, жарандын укугун биз тепселебеш керек да. Ан үчүн биз ошол мыйзамдарды киргизишибиз керек тыюу салуу боюнча. Айкас деп эми дүйнө жүзүндө колдонот экен, бирок тилекке каршы туура айтасыз, ал деген адамдын ден соолугуна өтө чоң зыян запка алып келет да. Ошол эле ракты козгой турган бул айкас деп айтышат да. Анан мен өзүм деле андай мен менен алек болбойм, кызыкчылыгым жок, ошон үчүн көп түшүнүгүм жок да. Бул өтө жаман таасир берет. Таасир бул көз карандылык да. Бирдемеден көз каранды болгон бул абдан жаман нерсе да. Мен буга каршымын. Мен ошол баардык эле электрондук келген ошондой психотропный заттардын баардыгына эле
tüyü salsa degen oyum bar. Sebebi biz kelecekte baldardı ulandırıp albaş üçün mına başka mamleketlerde oşondoy takır ele mınadai tüyü salıp koyot kattuu ele mına oşondoy ele tüyü salıp koysa deп ойлойм. Мына бүгүн эле кээ депутаттар айкас боюнча дагы талкууда айтышты. Мына арзандап атат, керек болсо балдар аны чегүүлө жүрүшөт. Бирок чындыгында Жоркиниш өзү ошону колдоду 1 майдан баштап. Булар килограмм менен сатылып баштайт. Эми мамлекетке килограмм аркылуу кирет, бирок магазиндерде штучный ушундай эле сатып берет да. Эми арзандаганы бул бюджетке зыяндуу. Анан ден соолукка ошо жарандар чеккенде ден соолукка дагы өтө зыяндуу болот да. Себеби ушул ичинде айкастын ичинде никотин бар. Бул ошол эле тамики. Ушундай эле тамики. Филипп Моррис буну мындай көрсөтүп атат да, бул жаңы современный аз мындай зыянды аз берген ушундай тамики деп атышат да. Бирок ушундай эле 50 жыл мурун ушундай эле фильтр сигареттерге фильтр пайда болду. Ошондой эле реклама болгон да. Ушундай алдоо менен. А негизи эле бул жерде атында кимдин кызыкчылыгы болуп атат? Бюджетке деле аз акча түшүп калса, ден соолукка зыян алып келсе? Компанияга компаниянын кызыкчылыгы бул эл аралык компания, чоң компания, булар дүйнөдө катуу иштеп атышат. Бүт баарын айтып бизде современный жакшы мындай устройстволор менен чыгып биз чыгарып атабыз, ошону салык түшүрүп бергиле деп ушундай лобби кылып атышат да. Бул не только биздин өлкөбүздө, башка өлкөлөрдө дагы. Чындыгында 1 январдан 24 жылдан баштап ошо айкас тамеки менен акциздик салыктар тең болуш керек болчу, бирок эми 2 эсе түшүрүлдү да салыктар. Бизде аларды ким колдоп атат? Чет элдик компаниянын кызыкчылыгына иштеген чечимди чыгарууга. Эми көрдүңүзбү, мен аны атайын эле добуш жыйынтыгында көрсөттүм. Ким добушту берди, ким макул болду, ким ошону сунуштады, даже керек болсо мен аны көрсөттүм. Акылбек Тогузбаевич аны сунуштады. Менимче Акылбек Тогузбаевич башка депутаттар менен дагы сүйлөшкөн, билбейм аны кандай болду, бирок сүйлөшүүлөр болгон, жакшы эле. Мен чынын айтайын, тамекини ушул кызыгып университетте окуп жүрүп тартып бир көнүп алгам да. Анан кийин тышташ абдан оор отурат, бирок азыр ушул тыштап аракет кылдык, түшүн менен арылып кетем деген ойдомун. Кээде өзүмдү өзүм чынын айтсам абдан ушундай жем эле чүмүндө ушунчалык дагы эрксиз болууга мүмкүнбү, ушул бир тамекини тиштей албайсың деп. Анан Марк Твен улуу америкалык жазуучу, ойчул жазганы бар экен, тамекини мен да тиштей албай кыйналып атам деп. Барак Обаманын да абдан тиштей албай кыйналып жүргөн учурлары бар экен. Бул деген өтө жаман илдет да. Ошон үчүн мен тамекинин любой түрүнө каршымын, любой түрүнө. Электрондук болобу, же Катардагы кадимки көчөдө сатып аткан тамекилер болобу, баардыгына каршымын. Бул жакшы нерсе эмес, мындан алыс болуш керек. Ошол жерде ызычуу болуп атып, улам суроо добуш болуп атып, мен каршы добуш берген болчумун, макул болуп калыптыр. Бирок мен андан кийин өзүм расмий бланкымда кат жазып, төрагандын атына мен добушум каршы деп эсептеп коюңуз деп кат жиберип койдум. Мындай, допустим, эгерде башка сигареттер штучный болсо, анын узундугу бир 12 сантиметр болсо, жана тигилердики 2-3 сантиметр. Салмагы да айырмасы бар. Ошол баягы сунуш кылган ошол салмак менен кетсин депчи. Эгерде жерден 1000 сигарет 1 кило болсо, бул жерде деле 1 килога ошондой эле салым төлөнсүн депчи. Эмне үчүн ичиндеги жанагы никотиниби же болбосо ичиндеги жанагы табактын баасы бирдей болсун депчи. Негизи ошол, то есть баягы мындай да 12 сантиметр менен 2 сантиметр или 3 сантиметрдин айырмасы бар да. Ошондуктан ошол эле 1 кило эмеге тамекиге бирдей салынсын деп атат да. Ошондой болду да. А тигинин тиги төмөндөткөн жок. 1 кило мындай жөнөкөй сигарет канча болсо, тердин деле ошончо 1 килога ошончо эле салык салынсын деген эле. Негизи ошол.
Мен тилекке каршы ошол жанагындай голосование болгондо мен жок болуп калыппын, бирок мен буга каршымын. Себеби сигареттер кымбат болуш керек. Анан сиз айткандай жанагындай жаштардын чөнтөгүнө мындай кымбат болуш керек. Ал албаганга шарт болбосо гана анан алышпайт. Бул мен колдобойм буну. Себеби налогторду көтөрүш керек го. Паштучтан эле кылып мен бул өзүм позициям. Себеби азырындай айлана чөйрөн карсак даже биздин кыздарыбыз ушундай жаман бул эми привычка. Бул менен күрөшүп эң өкүнүчтүүсү ушул аял заты дагы бул жаштарыбызды биз айт мен жанагындай айтып кеткендей ден соолугун жоготтубуз. Ошого наоборот күрөшүшүбүз керек, кымбат болуш керек, буларга достук болбош керек. Мен ушундай тараптагы позициядамын.